Beymay. Hı? Sen men jönde barын эле айтасың дейди өлөргө. 35 экенинди анан деген айтып. Аны апам билет, бирок акем айта алган жокмун. Янын характери чурт да. Ошол акең айтып койсо болмок. Ой, карындашым келген турбайбы? Ой, ассалам алейкум, куда? Кандай жакшы келип алдыңыздар? Отуруңузчу, отуруңузчу, чай караңыз. Куда кетти? Жигит. Апа, бул болбойт. Кебетесинде эле жатпайбы? Эмне жатат? Карылык. Чен турчу. Сенин атаң деле менен 7 жаш улуңчу. Атам муну возрастындачы. Уже каза болгон. Кандай анан? Күйөө бала? You know I'm back like I never left. Бала, подъём! Бизде эми салт бар. Өпкө чапмай деген ошону угуп коёлу, э? Кичинекей го? Анда кармоо өзүңө окшош, картаңдап. Отун жар сал деп эмес ал. Жаңгыр жайт азыр. Жабайт. Төрөлгөндөн бери Таласта жашайм го. Ой, бул өткүн, өткөр эт бат эле. Күйөөлө, досторуң спортсмен окшойт, э? Куштарбек деген тааныбайсыңарбы? Бешик болуп атасыз. Тааныбайм, балам таанып көрүшкөн. Бул күйөө балаңыз, аты Тарел. Сен да күйөөгө тийип атасың ба? Ата, меники эмес, Бегимайдын жигити Тарел. Уятам болсоз. Ой, Ринатке! Эй, сен бетиң жок, с**ка турбайсың.